Ар бир ырым, ар бир кадамым кыргыз үчүн деп патриоттук кырларга басым жасаган этно акын Тата Улан биздин төрдө. Шуурудай тизилген суроолорумдун алгачкыларына эле жооп ала баштаган соң, каарманым эмоцияга бай адам экени байкалды. Акыркы учурда эмнегедир сахнада көп көрүнбөй калдыңыз? Бул кырдаал эмнеге байланыштуу? Мен баягыдай эле иштеп атам. Болгону көп чакырбай калышты, көп сурабай калышты, көп койбой калышты. Ошондой эле нерсе да. Бирок ага деле нааразы жок. Кудайга шүгүр, иншалла мен ишим кылып атам, мурункудай эле темп менен өзүмдүн иштерим жасап, азыр жаңы клип даярдап дегендей. Ошондой эле кептер. Мындай атайын жашынып же болбосо атайын чыкпаган деле жерим жок. Бирок дагы бир нерсе бар, мисалы мен өзүмдүн дагы жеке пикирим, мен жөн жерден эле бир маалымат чыгарып өзүмдү көргөзө бергенин жаман көрөм да. Мисалы мен бир иш кылсам, анда мен айталам, ооба, мен кылып атам бир ишти деп. Ушу чакырбай калышты деп атасыз, бул эмнеге байланыштуу деп ойлойсуз? Эми бул эчтекеге байланыштуу деле эмес, себеп мен 2003 жылдан бери эле келатам. Кудайга шүгүр, ошондон бери ушул эле темпте мени бир жылдары чакырат, бир жылдары унутуп калышат, кайра бир жылдары чакырат. Мен үчүн бул көнүмүш эле адат. Мен буга нааразы эмесмин. Болгону бир эле жерим кандай бир эмеде болуп калам да, мисалы жаңы жазылган ырларым ошол радиодо таркалбай калат же теледен көргөзбөй калышат. Ошол эле жер. Пессимисттик ырлардын арасына тыгып койгон мен ырларымды. Чынына келгенде бул деген дүйнөлүк адамзатты зомбирование деген системада баары жакшы деп монтип ырдай берип, чынына келгенде жаман болуп атпайбы? Бирок баары жакшы деп зомби кылып атат да баарыбыздычы. Кыздарыбыз мындай кийинип алып эле сүйөм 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 деп атканы менен эмне берип атат адамга? Ошол эле мисалы менин туугандарыма, жаш карындаштарыма, алар карайт да кыска кийип алып баары жакшы деп атат. Анда баары жакшы экен деп кыска кийип алып ал да баары жакшы деп атат. Чынына келгенде баары жаман болуп атпайбы? Чынына келгенде канча аборт жасалып атат? Чынына келгенде канча сойку кыздар Москвада каяка гана сатылбай атат? Чынына келгенде бир үй бүлөдө, кыргыздын үй бүлөсүндө бир балалуу эле болуп атабыз, ушу жакшыбы? Илгери кыргыз жетиден кем эмес болчу туугандар? Мына сураштырсак элечи. Илгери кыргызда аялым кетип калды, аялым бирөө менен ойношуп кетти деген бул чанда эле кезиккен нерсе. Көгүштөр бар болчу деген чанда кезишкен нерсе болчу. Кокуй дечи, уят дечи. Ошон үчүн айтып атам да, азыр заман тескери болуп калган заман. Ак менен кара аралашкан, алмашкан заман. Ошон үчүн менин пессимисттик ырларым бул хак чындык. Жолго акта. Менен кайрадан акты ак деп, караны кара деп билиш үчүн. Жолу динде. Бактылуулук каякта дегенде бир гана динде. Башка эч жакта жок. Анан дааватка барсын, мусулман болсун, намаз окушсун деген жогорку ниеттер да. Ошондой эле ошонун артында эле мисалы сатуучу. Ал деле сатып атып, ал деле Кудайдын жолунда иштеп коюшу мүмкүн. Мисалы мен сатып атам, ий кокуй могу чирик кар түшкөнү мыяка кошпой эле коеюн, кой күнөө. Тазалыгын сатайын, таза таразага салайын, элди алдабайын. Ошол эле мисалы электрик үйгө келип туруп, кой бул деле пенде, бул деле адам, мен алдабай эле коеюн, монча провод кетти деп жасаганга мынча эле айтайын, чындыгын айтайын. Ар бирөөбүз ушундай таза болсок, мисалы биздин аталарыбыз эле айтып кеткен, Исхак Разаков, ошол сен таза болсоң, мен таза болсом да коом таза болот деген эле нерсе да. Ар бирөөбүз өзүбүздүн ишибизде таза болсок болду, оңолобуз иншалла. Этно акындын кийинүү стилинен тартып ырдоо ыкмалары да өзгөчөлөнүп турары талаштыз. Сахнадагы образынын идеясы кимге таандык болду экендигин билип көрөлү. Энекем сүрөтчү, анан ошону чиймелеп тартып оюларды биширип анан. Демек сиздин чыгармачылыгыңызга сиздин апаңыз дагы активдүү түрдө катышат экен да? Албетте, албетте, сөзсүз. Себеп бул эми биздин үй бүлө ушундай болуп калды. Мына атам сүрөтчү, энем сүрөтчү, мен да сүрөтчүмүн да мындай карасакчы. Кичине болсо дагы ошол эми баары алыста болбойт экен, баары бир нерсе деле бир ой менен эле чечип коебуз. Кандай кийиш керек, кандай чыгышыбыз керек дегендей. Эми башы негизи башкы ой, ушул чүмбөт кийем деп чыкканым бул өзүмдүкү. Себеп башынан эле чүмбөт кийишим керек деген чечим келген оюма. Себеп
ошол убакта өзгөчө 23 жашымда абдан уялчак, тарынчак жигит элем. Азыр деле ушундайбыз. Анан ушул бирөө таанып коёбу, таанагандан деги эле мени мындай сөөмөй менен көргөзүп, мына могу эле дегенден уяла берчү мен да. Себеп ал убакта андан мурун биз театрда иштеп калганбыз да. Театрда актер болдук, ошол актер болуп ролдор жаратып калгандан кийин анан канча болсо дагы анча-мынча кишилер таанып калчу. Троллейбустан баратканда ит этиги актер деп. Ошондо жаман уялчым, кызарып кетчү мен да. Эмне үчүн? Билбейм, ушундай сүрдөгөн бир эменим адатым бар да. Мисалы негизи мен жазаган ишимди мен бирдеме жазасам анан үйдө деле ушундай да, бирөө мени моундеп мактаса мен жаман болуп кетем да. Себеби чынына келгенде мен мактоого татыктуу эмеспиз да, биз пендебиз. Ошон үчүн үйдө дагы мени бирөөлөр мактаса мындай көтөрө албайм да мактоонучу. Кандай көтөрө албайм, мындай жаман болуп кетем. Анан айткым келе берет да, мактап эле болотчу. Эмне үчүн дал ушул стилдерди айтасыз? Мен дагы өзүм стилимди ойлоп таптым деп жаңылышпайм. Себеп биринчиден бул рэп эмес. Рэп деп көп айтып калышат, жаңылышат да. Себеп рэп деген ал өзүнүн ыргагы бар, өзүнүн обону бар, анан өзүнүн ошол жеке ушул американецтерге таандык бир өзүнүн стили бар да. Меники болсо андай эмес деп айта алам. Себеп менин ырларымда мен өзгөчө көбүнчө ушул кыргыздын нукура обондорун колдоном. Илгерки акындардын ыргактарын, кайрыктарын ошолордон алып, ошолорго жанагы ошол алардын ошо западтын болгону барабандарын алдым, дунктарынчы, кач деп коебузго. Ошонун үстүнө мына кыргыздын илгерки ыргактан, анан дагы өзүмдөн да кошумча өзүмдүн бир обон деп койсом болот, ушундай кичинекей анча-мынча обонсумал бир ыргактарды кошконума, анан кийин ушул башкача бир стиль жаралып калды го деп атам да. Ошон үчүн мен этно акын Тата Улан деп алдым. Мен рэпер Тата Улан эмесмин да. Эмне үчүн Тата Улан, эмнени билдирет? Айтпадым, таятам колунда өсүп калган соң. Таятамдын аты Тата. Ошон үчүн Тата Улан. Тата Улан жеке жашоосу тууралуу кеп козгогусу келбеген инсан катары белгилүү. Ошентсе да бул жаатта бир катар суроолорубузга жооп алганга аракеттендик. 7 жашыма чейин ошо тайнемдин колунда өскөн себеби эне атам Алматыда ошо сүрөтчүнүн окуу жайында ошо окушчу да, институтта. Анан мен дагы эми алар общежитияда жашап атса, аларда оордук болбостон ошо таятам менен тайнем алып алышкан мени. Силер окууңарды бүткүлө, балаңарды биз багып беребиз деп. Эми аларга деле эрмек болгондор, себеп Карыганда анын сапсары бир бала жүрсө жанында көк көз. Атам өзү таластык, өзүм ханым таластык, бирок жаным кеминдик деп айтам да. Ошон үчүн мен ханым талас, жаным кемин, да өскөн жерим Алматы болуп калат атпайбы. 7 жаштан кийин Алматыга ошо тайенем Раматылык каза болуп, анан кийин мени Алматыга алып кетишкен да атам. Ошол жакта Алматыда 11 классты бүтүрдүм. Накта киргиз маңкурт болуп бүткөн мектепти. Эчтеке билбей, же кыргызча түшүнбөйм, накта орусча сүйлөп, чоп ачом, хоккей с мячом деп жүргөн бала болчумун. Андан соң эмне болду? Андан соң Москвага тапшырып, ошол 1997 жылы Москвага тапшырып, Шепкино атында окуу жайды. Анан аяктан 4 жыл окуп, анан кийин Бишкекке келдим. 2001 жылы, кандай айтсам, мындай биринчи жолу ошо 7 жаштан бери анан маңкурт болуп кеткен акыбалым менен биринчи жолу 2001 жылы келдим Бишкекке. Ошондон баштап анан ичим күйө баштады да көп нерсеге. Анан ошондон ойгоно баштады жана патриоттук сезимдер бүт. Себеп бул каяктан болуп калды десек, мен Алматыда өскөн соң Алматыдагы берип аткан мектептеги билим, Алматыда болуп аткан жанагы саясий, политический жанагы алардын идеологиясы бизге катуу сиңирген да. Казактын кимин жаттатып бүт эми алардын идеология системасы өтө катуу күчтүү иштеген. Мен Алматыда кыргыз болсом дагы баары эле жүрөгүмө көп нерсени сиңирип алгам да. Мындай патриот болупчу Казакстандын акта. Анан кийин Москвадагы окуп калгандан кийин эми Москванын чөйрөсүн өзүңөр билесиңер. Аякта идеология бүт күчтүү, мамлекет бүт баарын карап турат. Анан Кыргызстанды өзүмдүн мекениме келсем, карасам бияктын баары мындай ушундай шумдук, начар экен дедим. Ошондо ичим күйө баштады. Эмнеге бизде өлкөдө ушундай жок, эмнеге бизде өзөк жок, эмнеге бизде кыргызды эч ким сыйлабайт, эмнеге өз жерибизде өз тилибизди сыйлабайбыз, эмнеге конституциябызда эки тил жүрөт, орус менен кыргыз, ичим күйөт экен да. Анан кийин ошо жүрөгүмөн ушундай ырлар чыга баштады. Бул эми айла жок чара. Мисалы Кыргызстан гүлдөп турса, балким мен ырчы болмок эмесмин, актер болуп эле жүрө бермекмин. Театрда батпай койдум да. Себеп кандай батпай койдум десем, сөзсүз жүрөктөгү нерсени төгүш керек, элге бериш керек. Анан эми театрга кантип тарката аласың анын баарын? Театрдын азыр акыбалын баары билип турабыз.
театрга келчү ким десе туугандарыбыз менен актерлор келет театрды караган. Көчөдө кишилер келбейт, маалымат жок. А эмнеге десек, себеп бир эле нерседе. Себеп биздин улуттук идеология жок. Анан театрда эмне коюлуп атат азыр? Эч ким деле билбейт. Мисалы, мындай коомго пайдалуу эчтеке деле коюлбайт десем болот да. Мисалы, ушул кыргыз өнүгүш үчүн, кыргыздын жаш балдарынын жүрөгүнө бир ушундай патриоттук сезим киргизиш үчүн андай деле пьесалар бар, бирок өтө аз. Көбүнчөсү бирөөнүн акчасы бар болсо, ай могу пьесаны чоң атам жазды эле, мен акча жасап койгула. Же дагы бирөө келет, мен могуну өзүм жаздым эле, өзүм спонсор болуп берем, өзүм коем спектакльди. Иши кылып бул деген өтө төмөндөп кеткен да. Ошол себептерден качтым. Эмне качпайм? Алгачкы махабатка качан жолуктуң? Алгачкы махабатым ушул 14 жашымда деп койсом болот. 14 жашымда ушул ошондо сүйүп калып, ошол 14 жашыман баштап ошол сүйүүнүн артынан мен ыр жаза баштадым. Мындай карасам менин чыгармачылыгым ошол менен ачылды да. Ошол себептер менен десем болот. Балким мен бул деле Аллах таалам ошол себеп берет экен да. Бир нерсе адамды башка бир нукка буруш үчүн ошол дагы балким мага ошо берилген бир сыноо себеп болгон. Ошо. Канча жашыңыз үйлөнүп, балалуу болуп? Канча жашымда үйлөнүп, балалуу болуп? 23 жашым беле. Ошо 23 жашымда үйлөндүм. Ошо. Анан балалуу болдум. Азыр 2 балам бар. 2 аялым бар. Буга чейин берген интервьюларында биринчи үй бүлөсүндөгү уулу менен катташ баарын айткан экен. Бул тууралуу да комментарий алдык. Бала менен мамиле түзүш үчүн энесинин уруксаты керек экен да. Бар элечи. Каалайсың, каалабайсың. Эми энеси уруксат берсе сүйлөшөбүз. Бирок мындай нерсе болуп атат да, энеси балким кызганып кетиши мүмкүн да. Себеби эле мен бар эле атасымын да. Өзүм балам да бул. Анан мен дагы албетте сүйүп жыттап калсам анан энеси деле кызганат да. Анан азыр башка үй бүлөм бар болсо, анан тиги улуу баламды үй бүлөмө, жаңы үй бүлөм менен тааныштырсам, эми бул деген кичине оор эме да. Албетте өзүм балам жакшы эле жакшы көрүп кучактап жыттап анан ал мага көнүп кетиши мүмкүн. Ошол эле интервьюңузда айтыпсыз, ошол уулум чоңойгондо өзү эле мага келет мени издеп, мен деле өзүмдүн атамды өзүм издеп баргам да депчи. Ооба, себеп бул деле чындык. Мындай караганда эми мен деле издеп баргам атамдычы. Издеп баргам дегенде меники кичине башкача акыбал болчу. Бирок кандай болсо дагы мен атамды баргам, тапкам, амандашкам дегендей. Азыр дагы мындай телефон чалышып турабыз. Бүгүнкү маек татаулан айткысы келген нерсени кагазга оробой эле бетке айткан мүнөзү бар инсан экенине дагы бир ирет далил болду көрүнөт. Ооба, ар бирибиз ар башкабыз. Биздин жашообузда ушунусу менен кызык болуп чыгар.